Кекчил болбой адамга. Кези келсе, баарыбыз кетебиз мында келбес сапарга. Учурашып салам айт алдыңдан чыккан адамга. Акыретке барганда асман калат, жер калат. Айрылдык деп артыңдан агайын, тууган, эл калат. Мында тоолор калат, суу калат. Убайым тартып уул калат. Короңдон алып көтөрүп чыгышса, келбес жака кетти деп кыйкырып ыйлап чуу калат. Анан кийин жана силерге айттым да, беш убак намаз окусаң, өзүң менен бир барат. Анан топурак таштап эл качса, томпоюп жайың кең калат. Ыймандуу өтсөң дүйнөдөн, батасын берип эл калат. Ошентип кеткендер анда, биз мындай кейишек келбейт 1000 жылда. Кайткандар анда, биз мында кайгырсак келбейт 1000 жылда. Ат куйругу кыл экен, акыры пенде ушул экен деп кала бересиң. Өтө оор нерседен эки нерсе бар. Эң биринчиси мына карылык. Мен, мисалы үчүн, карып калдым. Өтө оор нерсе карылык, өтө табасы жок нерсе ушу өлүм. Өлүм эмне экен, ошого барганда көрөрсүң. Азырынча жашап алгын, акыры бир күнү өлөрсүң деп. Ар кимдин төбөсүндө алакандай асман бар дейт, баарынын төбөсүндө. Иши кылып, бул дүйнөдө эч ким тирип калбайт. Ошондой жашоо сурсат болуп, кызыл болуп алтып калдым. 70-ке барганым, жеткир айткен арманым, жебирилген жарга окшоп кетет экен дарманым деп, күнүңөм чыгып кетет. Анан кийин кийген кийимиңем, немеңем жарашпай калат. Алиги эшекке жабуу жапкандай, итке тумар таккандай, журтта калган кашыктай, ит мүлжүгөн ашыктай болуп, күнүңөм чыгып кетет. Анан 80 жашка барганда кейикшел болуп картайып, келиниңе батпайсың, эки тизең узун, кәпириң менен жатпайсың болушун.